Ассаламу алейкум, туугандар, Так Маалымат каналыбыздын катталуучулары, алыстан жакындан көрүп жаткан мекендештер. Достор, Ноокат шаары, бүгүн буюрса 28-июнь 2026-жыл, апта күнгө бүгүн дем алыш күнү, аптанын дем алыш күнү, жекшемби. Саат болсо 14:28, 2ден 28 мүнөт өттү. Дем алыш күнү, билесиздер, Ноокатта Капитал банк менен Доскреда банк иштейт. Мына ушул Доскреда банктагы курстарды тааныштырайын. Сатып алуу рубль 1,070 тыйын, доллар болсо 87,40, евро болсо 99 сом 20 тыйын. Ал эми Капитал банкта болсо рубльдин абалы 1,070, доллар болсо 87,40, евро болсо 99,00. Каналга сөзсүз түрдө подписка болуп, катталып, анан класс деген нерсени, бармакчаны басканды унутпаңыздар. Эми обменниктерди көрсөтсөм. Так, туугандар, мынакей обменниктерде рубльдин абалы 1,050 тыйын, доллар болсо 87,60 экен. 1,050 тыйын обменниктер, акча алмаштыруучу жер. Кийинки акча алмаштыруучу жер дагы эле дал ошондой: рубль 1,050, доллар болсо 87 сом 60 тыйын. Каналга сөзсүз түрдө катталып, класс деген нерсени аянбастан басып туруңуздар.